Ушундай акындар экен, кыздар бар экен арасында. Могу Мырзайым деген кыз мурда дагы баягы акбарыбыз болуп убагында ушундай жаштардын кыздарына сыйлык алып кеткен Айкын Бердиева деген. Ал келиптир, келип, көп жигиттердин жүрөгүнө сок салып алыптыр, үшкүрүшүп калыптыр жигиттер. Сулуу, ар дайым жашынакай болуп жүр ушундай. Эми, Нуржан, сага чоң рахмат айткым келет. Мына Мелисага аябай белгилеп кетти, баягы баардык нерсе үйдөн башталат да. Сөз бар го, эшигиң көрүнөт деп, энесин көрүп, кызын ал дегендей. Мына эшиктен киргенде эле гүл кечип кирдик биз, жанагындай сары бажырайган гүлдөр бар экен. Ван Гог менен тиги Гогендин сүрөттөрүндөгүдөй көңүлүң ачылып, ушундай гүл кечип кирдик. Ушул жериңер ылайык бүтүн күч кубат дайыма оту жанып турсун деп силерге ийгилик каалайт. Анан дагы могу булардын ишиңер, кыргызда көп улуулар өткөн, көп акындар өткөн, көпчүлүгү баягы артында эскерери жок кишилерден эскерип жайгагандар да көп толтура. Анан ошон үчүн кыргыздар айтат го, артыңда эскерер кишиң калсын, отуңду жагар кишиң калсын деп айтышат го. Анысы кандай, ушу силердин үй бүлөгө айрыкча өзүмө баягы бул.